Bugün Kırgızstan Siyasi Partiyası Borbordok Şaylöö Komissiyasının çeçimine makul eместигин айтып, сотко кайрыларын билдирди. Кайрылууда партиянын лидери Канат Исаев соттун адилеттүү чечими менен партия шайлоого барат дейт. Биз буга чекит койбойбуз. Сөз түрдө Борбор Шайлоо Комиссиясынын чечимин биз сотко кайрылабыз. Сот биз ишенип турабыз, адилеттүү калыс чечим чыгарат. Биздин канал партиянын басма сөз борборуна байланышып, сотко жазылган арыз туурасында тастыкталган маалыматты сураганыбыз менен жооп ала алган жокпуз. Ал эми БШКнын мурдагы төрагасы Акылбек Сариев Кыргызстан саясий партиясы борбордук шайлоо комиссиясынын чечимине макул болбосо административдик сотко кайрылууга укугу бар дейт. Мыйзам боюнча сот процесси 2 этап менен жүрөт. Алгач райондук сот карап, саясий партия ал чечимге макул болбосо жогорку сотко түз кайрыла алат. Мыйзамда соттордун ишти кароо мөөнөтү 3 күндөн 5 күнгө чейин каралган. Эгерде сот Боршайко мыйзамсыз чечим кабыл алды деген тыянакка келсе, шайлоо комиссиясы соттун чечимин аткарууга милдеттүү түрдө мажбур. Ошондой эле соттун чечимдери кызыкчылыкты көздөбөй, укуктук талаанын негизинде гана чечим кабыл алыш керек дейт. Эми сот органдары кандай өзөрүн ойнойт, бул алардын чечими. Аны да окуйбуз, кандай чечим чыгарат. Эгер сотко кайрылса, ал сотко кайрылат болуш керек менимче. Ошондо айтта кетчү нерсе, бул сот органдарда эми биздин итият мамиле кылыш керек. Укуктук талаа негизинде гана чечиш керек. Мен тагы айта алам, мисалы соттун чечимдери кээде кызыкчылык менен чыгарган чечимдер бар. Сот органдары менен сотко берсе берсин, бирок менде тастыктачы документтер чечимдерин көрсөтүп, бүгүнкү күндө талкууга түшсө болот. Ошон үчүн азыр мен ушу кайрылып келеатам. Сот органдарына бул жерде баягы кызыкчылык менен же болбосо бирөөнүн өтүнчү менен чечим чыгаргандан алыс болуш керек. Мыйзам чегинде чечим чыгарсын. Мээлерге тастыктап, шайлоо комиссиясы чечим кандай белгилеп, төрөмөттөп такса маселе жок. Бирок аны ар бир мыйзамдын ченемдерине такап, түшүндүрүп чечим чыгарыш керек. Биз гана ошону гана күтүшүбүз керек бүгүнкү күндө. Себеби жагдай чын эле эки күндө аябай мындай толкундоолор көбөйүп кетти. Ар бир тиешелүү орган мыйзамдын негизинде кынтыксыз чечим чыгарса, шайлоо тынч, адилеттүү өтөт. Ал эми чуу жаратып жаткан каттоо журналы шайлоо документине киргендиктен, ага мыйзамдын негизинде укуктук баа берилиш керек. Журнал боюнча бул жерге укуктук баа берилиш керек сөзсүз түрдө. Себеби бул мыйзам боюнча шайлоо документтерине кирет. Жанагы талкуу болуп атканда ойлор айтылып кетпеди, бул жөнүндө мындай жумушчу тетрат же рабочий тетрат, жөнөкөй кызматкер тетраты деп мындай айткан бул өзү туура эмес. Себеби эгер кандайдыр бир кызматкердин өздүк дептери болсо, журналы болсо, анда эмне себептен өкүлдөрдү кол койдуруп жанагынтип ынандырып убакыт жазып иш алып барып атат. Мунудан башка бул маселени да караш керек. Ошондуктан эгер партиянын өкүлдөрүн кандайдыр деңгээлде ишендирип кол койдуртуп убактысын көрсөтүп жазып атса, бул демек шайлоо документтери болуп эсептелет. Ал эми шайлоо документтерин бурмалоо деген өзүнчө бир жоопко тартылчу бизде мыйзамда берене бар. Бул уже кылмыш иши ачылуу менен каралат. Эгер тиешелүү азыр органдарга кайрылганы менен окудум, бир 4-5 партия. Алар ошол мыйзам чегинде карап, чын эле кандайдыр бир мындайча мыйзамга туура келбеген иш аракеттер болсо, алар да өзөрүнүн бааларын бериш керек. Эскерте кетчү нерсе, азыркы убакытта алардын дагы мөөнөтү 3 күндөн 5 күнгө чейин. Мыйзамга ылайык шайлоого 40 күн калганга чейин, кечки саат 18:00 чейин партиянын ыйгарым укуктуу өкүлдөрү тиешелүү документти БШКга тапшырыш керек. Талапкерлердин документтерин кабыл алган Боршайкомдун журналынан Биримдик партиясы саат 17:57 мекеним Кыргызстан 17:18 тапшырып, окшош кол тамга менен жазылганын көрүүгө болот. Мындан улам социал демократтын мүчөсү Темирлан Султанбеков партиянын ыйгарым укуктуу өкүлү документти 17:56 тапшырганын, ал жерде Биримдик мекеним Кыргызстандын ыйгарым укуктуу өкүлдөрүн көрбөгөнүн айтат. В 4:50 наши представители уже были в здании ЦИК. В 5 получается 56 уже сдали документы полностью, что имеется запись в журнале регистрации. Наши представители, сдававшие документы, говорят, что после них остались сдавать документы только политическая партия «Республика». То есть там у них была проблема, насколько я знаю, у двоих кандидатов не было письменной формы номер 4, по словам наших представителей. Никаких представителей дальше Биримдика и Мекеним Кыргызстана они не видели. То есть в 6 часов вечера двери закрылись, и были представители только вот партии, получается, Республика после социал-демократов.
Поэтому это еще требует уточнения дополнительного. Могли ли Мекеним Кыргызстан и Биримдик зарегистрироваться вовремя? И сегодня я также обнаружил то, что слишком похожи почерки у представителей Биримдика и Мекеним Кыргызстана в журнале, и поэтому отправил на графологическую экспертизу в зарубежное государство вот эти данные, и теперь ждем результаты, во-первых. Во-вторых, я считаю, что это вообще даже писали не представители их. Алеми Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын орун басары Абдыжапар Бекматов саясий партиялар каттоодон өтүү үчүн келгенин жумушчу топтун билдирүүлөрү аркылуу көрсө болот дейт. Эгерде саясий партиянын өкүлдөрү көрсөтүлгөн маалыматка макул болбосо, далилдүү фактылар менен БШКга же башка жака кайрылууга укугу бар. Мен социал-демократтар саясий партиясынын ыйгар муктары, ыйгар мукту өкүлү кайсыл убакта ким жөнүндө айтып атканын билбейм, бирок биз жалпы кече видеодон да көрүлдү. Биримдиктин дагы мен ар бир саясий партияларды айткым келбейт. Эгерде туура эмес Биримдик ушул бизге каттоо үчүн документтерди алып келген саясий партиянын өкүлдөрүн бардыгын ушу биздин видеодон да көрдү, башка жактан дагы бизден далилдер келип тапшырып аткандары жөнүндө биздин жумушчу топтун аларга берген документтерди тапшыргандыгы жөнүндө билдирүүлөрү аркылуу көрсө болот. Ал эми мындай болгон эмес десе, анда далилдери менен бизге же болбосо башка жактарга ал ыйгар мукту өкүл кайрылышы мүмкүн. Ал кайрылуусу мыйзамда көрсөтүлгөн мөөнөттөрдө ошондой жолдор менен каралат. Мындан улам Мекеним Кыргызстан саясий партиясы тийиштүү документтерди каттоого партиянын ыйгарым укуктуу өкүлү Нурбек Мамытов алып барганын, Боршайкомдон 17:40 ырастама кагазын алса, Биримдик партиясы да мыйзамдын негизинде иш алып барганын билдирди. Уполномоченный представитель партии Мекеним Кыргызстан в ЦИКе Нурбек Мамытов сдал документы в срок и получил подтверждение в виде вот этого листа в 17:40. Далее сотрудники ЦИК принесли журналы регистрации, и там расписался наш уполномоченный представитель. То, что политическая партия «Биримдик» вовремя и в срок представила документы – неоспоримый факт. Данное обстоятельство никто не ставит под сомнение, ни члены рабочей группы, ни уполномоченные представители других партий, которые были в то время в Центральной избирательной комиссии. Все действия партии «Биримдик» соответствуют нормам и требованиям избирательного законодательства. Белгилей кетсек, 24 августта Кыргызстан партиясынан депутаттыкка талапкерлердин тизмесин каттоо документтерин кабыл алуу мөөнөтүнө байланыштуу чыр чыккан. Каттаган журналда партиянын документ тапшырган убактысы чийилип 17:59 деп оңдолуп жазылган. Ошондой эле видео көзөмөлдөдө алар белгиленген убакыттан бир аз кечиккенин, партиянын ыйгарым укуктуу өкүлү аял деп көрсөтүлгөнү менен башка адам барган. Мындан улам БШК Кыргызстан партиясы документ тапшыруу жараянында эреже бузган деп таап, 25 августта документтерин кайтарган. Эске салсак, парламенттик шайлоо 4 октябрга белгиленген. Ага 44 саясий партия катышуу оюн билдирип, 24 августта алардын 17 расмий каттоого алынган.